Өткөн демалыш күнү Ноокат районундагы медреседе катталган окуя көңүл чордонун алынып, коомчулукта талкуу соңуна чыга элек. Айрымдары медреседеги абал боюнча терс пикирлерин айтышса, кээ бири балдардын тарбиясы боюнча ата-энелердин жоопкерчилигин айыптап, айтор ар кандай пикирлер арбын. Окуя 6 октябрда катталган. Милициянын маалыматына ылайык, медреседе окуган 16 жаштагы өспүрүм 14 жаштагы баланы учтуу нерсе менен сайып жиберген. Жаракат алган бала аймактык ооруканага жетпей каза тапкан. Муфтият өспүрүмдүн өлүмү менен коштолгон окуяга байланыштуу атайы комиссия түзүлүп, учурда ичкиликтөө иштери жүрүп жатканын жана облустардагы диний окуу жайларга камераларды орнотуу тапшырмасы берилгенин билдирди. Биз ошол күнү чукул жыйын өткөрүп, мынакей биринчи кезекте ошол республиканын аймактарда диний окуу жайлардын баардыгына тең күчөтүлгөн тартипте ошол аймактагы укук коргоо органдары менен биргеликте жана кылмыш жасоо боюнча тартип боюнча жазалар боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүү тапшырмасын бердик. Бул биринчиси. Экинчиси, биз ата-энелер менен чукул жыйын өткөрүп ошол диний окуу жайларда балдардын адеп акылагына көңүл бурууну тапшырдык. Үчүнчүдөн ошол ар бир ошол диний окуу жайдагы зарыл болгон окуу класстарында жанагындай ашканаларда жанагындай бир окуялар болбош үчүн көзөмөлдөп дайыма багы 24/7 дейбиз го контроль болуп туруш үчүн видео байкоолорду орнотуу боюнча тапшырмаларды бердик. Мынакей азыр кечээки отурумдан кийин мынакей 2 айлык мөөнөт берилди. Ош облусундагы диний окуу жайларда 2 ай мөөнөт ичинде ошол видео байкоолорду орнотуу, андан кийин Кыргызстан боюнча багы этап менен видео көзөмөл камераларын орнотуу боюнча атайын чечим кабыл алынып тапшырмалар берилди. Мындан улам бүгүнкү күндө медреседеги тартиптер канчалык деңгээлде сакталат, балдар кандай талаптардын негизинде кабыл алынат жана алган билимдери тууралуу сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Борбордогу биринчи кадам диний окуу жайына баш бакканыбызда биринчи орунда тартип экенин белгилешип, өлкөнүн мыйзамына ылайык иш алып барарын билдиришти. Ден соолугуна тиешелүү справкалар, РОО-дагы справкалар жана жашаган жеринен справка жана бир канча справкаларды топтоп, баардыгыны неге мамлекеттин талаптарга ыңгайлаштырып эмне кылып кабыл алабыз бул жерде. Анын жанында кабыл алып аткан учурда комиссия түзүп, бир устаз так не боюнча документ чыгары боюнча кабыл алат. Полный документи барбы, жокпу? Эгер жок болсо, ал баланы толтуруп келгенден кийин анан кабыл алынат. Андан өткөн болсо, экинчи устаз ата-эне менен сүйлөшөт. Кайсыл максатта бул окуучуну бул жерге алып келди? Же бул баланын шыгы болгону үчүн алып келдиби, же болбосо жанагындай кээ бир үй бүлөдө болот, шок балдар болот, мисалы ата энесин укпай калган балдар болот. Ушулар келсин, ушул жерде бир аз үйрөнсүн, дини үйрөнүп тартип алсын деген бир максатты алып келет. Биз ошонун улам анан балага ошого көрө мамиле кылып баштайбыз да ошого көрө баланы тарбиялап баштайбыз. Талайбек Имамидин уулу мындан тышкары имаратта камералар орнотулганын, андыктан балдардын баскан турганы көзөмөлдүү экенин белгилеп, ар бир бала менен тыгыз иш алып барышарын кошумчалады. Жанагы айткандай эле шок балдар келет. Основной мисалы кээ бирки балдар болот, өзүнүн классында или мектебинде лидер болуп жүргөн балдар, ал сыпат өзүндө калгандыктан бул жерде деле лидер болгусу келет. Бирок устаздарда адеп акылак сабагы бар, ошонун натыйжасында акырындык менен балдарга ал нерсенин ката экендигин түшүндүрүп, акырындык менен күн өткөн сайын бала өзүнүн нээсине келип баштайт. Демек мен кылганым ката экен деп акырындык менен келип баштайт. Алар боюнча дагы иншалла устаздар өтө көп мээнет кылышат ал балдар үстүндө жана балдар өзгөргөн балдар көп. Ошондой эле аталган диний окуу жайда балдардын билим деңгээли тууралуу ай сайын муфтиятка отчет берилип, мамлекет бекитип берген окуу программаларынын негизинде илим алышары айтылды. Мамлекетибиз бекитип берген негиз боюнча, ачыктап айтканда Матуриди акыйдасы жана Ханафи мазхабынын негизинде балдарга таалим тарбия берип, илим берип келүүдөбүз. Салттуу ислам деп атабыз. Бул салттуу ислам ошол ата бабаларыбыздан салт болуп келген дин. Кайсыл ошол дин? Мына ошол Матуриди акыйдасы, Ханафи мазхабы тээ илгертен бери ата бабаларыбыз карманып келген туура багыт болгондугу үчүн мына азыркы медреселерибизде дагы ушул жерде ошол багыт боюнча илим тарбия берип келүүдөбүз.
Мындан тышкары мектеп программасындагы негизги предметтер окутулуп, балдардын шык жөндөмүнө жараша устаздар багыт көрсөтөрүн билдиришти. Медреседе интернат сыяктуу балдар билим менен кошо тарбия алган жатак жайы болуп саналат. Бар эле динден сабак алып, молдочулук менен алектенет деген пикирди таңлоодон алыс болуу кажет. Албетте мындагы тарбия берген устаздардын айтымында бул жайга кабыл алынган балдардын ар биринин өзүнө жараша кыял жоругу бар. Айрымдары атенесине өспүрүм куракта баш бербей калган учурда да кабыл алынат. Ар бири менен жекече иштешүү, ар кандай ыкмаларды колдонуу менен балдарды туура жолго багыттап, ыйман жолуна салууга аракеттенебиз дешет медресенин окутуучулары. Айтурган Жапаркулова, Мурадил Муратбеков, Нью-ТВ.